Туугандар, ассалам алейкум! Бүгүн сиздер үчүн 1 гектар жери менен үй таптым, достор. Жери кенен, чоң үй болсун дегендер, сиздер үчүн мына ушу үй. Айылдын чеке жеринде, могу жерден баштап тетиги ак кайынга чейин 1 гектар жери менен, мыйзамдаштырылган жер тилкеси менен кошо үй чыкты. Үйүндө сарайы бар, үйү дагы жакшы, ичини бир аз ремонт кылыш керек. Бирок жери 1 гектар экен, достор. Айылда, бул айылда биздин жердештерибиз алты адам үйлүү болгон. Мынандай малканасы бар, сарайы бар, мына чөпкана, малкана. Малкананын ичине тартканга мүмкүнчүлүк жок, кар басып калган. Бул жерде адам жашабайт, достор. Мына жерде карасаңыздар, 1 гектар жери менен, мынандай банясы менен, достор. Мына ушу узун уй, мына ушу үй, узун үй, көчө, мынандай летний домик бар дейт. Бул домикти биз, албетте, малкана кылабыз. Жыгачтардан, кругляктан жасалган 1 гектар жери менен мына ушундай үй чыкты, достор. Бул үйдүн баасы 400 000 кеми бар деп атат, сүйлөшөбүз, достор. 400 000 кеми бар, 1 гектар мыйзамдаштырылган документтери менен үй, достор. Мынакей, азыр үйдүн ичине кирип тартам. Бул айылда жети, биздин алты тууганыбыз жерли, үйлүү болгон, достор. Ким алам десе, 400 000ге бомба деп айтсам болот, себеп 1 гектар жерди эч ким карматып койбойт. Мына жерде 1 гектар жери менен мыйзамдаштырылган, суу бар. Бул мектепте, албетте, бул айылда мектеп бар, бала бакча бар, жайыты бар, мал кармаганга өтө ыңгайлуу. Алтайский крайда, достор. Азыр үйдү ичине бир тартып чыгам сиздер үчүн, көрүңүздөр. Кар басылып жатат, сиздер келсеңиздер, карды тазалайсыздар, достор. Азыр үйдүн ичине киребиз. Үйдүн верандасы ушундай экен, мынакей. Свет, суу бар ичинде, баары жакшы. Билбейм, жаап койгон окшойт эшигини, азыр суранам. Мынакей, печкасы бар, достор. Бул үйдө квартиранттар жашаптыр, кадимкидей квартиранттар чычкак болот, баары жокту распасын чыгарып кеткен. Эми баары квартирант эмес, эми 99%. Могу жерде көрүнүп турат, суу кирген, канализация бар. Бул прихожка. Үйдүн өзү мындай жыгачтан салынган, полдору бар. 400 000 кеми бар деп атат, достор. Мына, спальнясы бар, отоплениялары бар, отоплениялары бар, достор. Мынакей, бул үйдү кеми бар экен. 1 гектар жери менен соодалашып алса болот. Ичинде мына суу кирип, унитаз коюлган. Могу жерде ванна, душевая кабина болгон, душевой кабинасын алып коюптур. Канализация бар, достор, расширительный бачок бар. Мынакей, достор, караңыздар, үй жакшы, өтө чоң, 1 гектар жери менен. Бул айылда уже алты биздин тууганыбыз үйлүү жерлүү болгон. Дагы бул көчө менен барса, мектеп бар, бала бакча бар, жайыты бар, чөп даярдаган эмелер бар, бизнесмендер, достор. Она жер, сарайы бар, бир эмес, экөө, банясы бар, достор. Чалгыла, 1 гектар жер, мыйзамдаштырылган, документтери толугу бар үйдүн, бар, баары жакшы. Алгыла, достор, ким алам десе, чалгыла. Ютубка номеримди чыгарып коем, WhatsApp бар, достор. Дагы бир жолу айтап кетейин, бул айылда уже биздин кыргыз туугандарыбыз отурукташып, үй алган, эми жашайт апрелден баштап. Ошол күн чыгыш жак, бияк айылдын жолунда турат, центральный көчөлөрдүн, бирок кире беришинде, өтө ыңгайлуу мал кармаганга. Азыр басайын десем, нары жактан 160 метрдей жол басыш керек, мага кар тоскоолдук кылат, ошого бара албайм. Достор, кимге ушул үй жаккан болсо, чалгыла. Ушул үй, достор, сырттан мына көчө, бул центрге кеткен көчө.